Саламатсыздарбы, урматтуу жердештер! Санкт Петербург шаарында жана Ленинград областында эмгектенип жүргөн жердештер, баардыгыңыздарды бүгүнкү кырдаалга жараша биздин Кара Суу районунун биримдиги, жетекчибиз ушул Капардын инициативасы менен түзүлгөн ушул жардам берүү штабын түзүлдү. Ушул штабта азыр ушу кыйналып аткан жалпы эле кыргызстандык жердештерге продукта түрүндө ушу жардам берели деп чечтик. Капар, өзүң ушу сөздү улап сүйлөп койсоң. Ассалому алейкум, Санкт Петербург шаарындагы эмгектенип жүргөн мигрант жердештер! Ушу кырдаалга карата Кара Суу биримдигинин коомунун штабы бүгүн ачылды. Кудай буюрса, мына алдыда койгон продукталар жардамга муктаж адамдарга беребиз деген ойдо турабыз. Ошол бул кылган иштерибиз азыркы мына Санкт Петербург шаарындагы диаспорадагы балдар дагы өздөрүнүн продукталарын таркатып атат. Азыр ушул убакта ошолорго бир жардам катары биз дагы карап отурбай, оң кол сол кол болуп жардам берүү максатында ушул ишти кылып атабыз. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Мына Санкт Петербург, Лен областта жашап, эмгектенип жаткан мигранттар, жердештер, туугандар! Мына дүйнөдө болуп аткан мына кырдаалга байланыштуу коронавирус бир эле башка өлкөлөрдө эмес, бизге дагы тийип отурат. Ошого карап, азыр бар жок жерде карантин, жумуштар токтоп, эч жака чыга албай, кичине иште акчадан кыйналып отурган жердештерге азыр мына, кудай кааласа, диаспора жардам катары штаб ачкан экен. Жөн карап отурбай, ошолорго бир жеңден кол чыгарайлы деп, аларга дагы жардам катары болсун деп, өзүбүздүн Кара Суу биримдиги, Санкт Петербург шаарындагы уюмубуз ушинтип бир демилгени көтөрдүк эле. Кудай кааласа, кыйналып, кичине колунда жокто кыйналып калып, айлыктар тийбей калган үй бүлөлөргө ушинтип келип, айыл өкүлдөрүңөргө кайрылып, кайсыл жерден алабыз, өзүңүздөр тактап келсеңиздер болот. Биз, кудай буюрса, мынабул чрезвычайно эле ачылып калды бул штабыбыз. Невский проспект 132, касса консулга келе бересиздер, ушул жерден келип алып кетсеңиздер болот. Ушундагы жардам, элге жардам кылып атканыңарга рахмат. Биз болсо мына бул шартта бири бирибизге жардам берип, кыргыз кыргызды жардамдашып, карап турсак, биз эле эмес, бүтүн дүйнө жүзү кыйналып атат мындайда. Ошого карата колуңарда болсо жакшы, молодец балдар, жакшы ойлоп таапсыңар, Алла ыраазы болсун. Дагы бир жолу, бул жерде турган көрсөтүлгөн наборлор бир колго, кудай буюрса, ушул набор, буга дагы кошумча 5 килограмм картошка, 5 килограмм сабиз, 5 килограмм пияз дагы кошулат. Аны биз булар келип алып кеткенден кийин же ушул жерден алып кетет, же үйүнө жеткизип беришке аракет кылабыз. Урматтуу туугандар, тартынбай кайрыла бериңиздер, бөлбөйбүз, жарбайбыз, колубузду бар болушунча сунабыз. Мекендешим, эч убакта муңайба, эби келсе чыгат бир айла. Байкап көрсөң жакшылап, дүйнөдөн алыстап жакындадык, билсең, кудайга. Бул күндөр да өтөттүр, бул учурда тууган кететтир. Көйгөйлөр көл болсо, кайыгыбыз түшкөн демектир. Сапардан, катардан чыкпаганың азыр керекпир. Чыда, чыда кичине, кетет сыноо келген жер жүзүнө, сабырдын түбү. Кечээ.